Урматтуу мекендештер, эгер балаңыздын жайкы эс алуусун пайдалуу, ыйманга бай жана унутулгус кылып өткөрүүнү кааласаңыз, анда ушул жагымдуу сунуш сиз үчүн. Ысык Көл облусунун Бөкөнбаев айылындагы Орозакун уулу Узакбай ажы медресеси 10 жаштан жогору балдар үчүн 20 күндүк куран окуу жайкы лагерин уюштурууда. Бул 20 күн ичинде балаңыз куран окуп, намаз жана күнүмдүк дубаларды үйрөнүп, руханий дүйнөсүн байытып, табияттын кооз жайларында эс алат. Кошумча программалар: ат минүү, көлгө түшүү, тоого чыгуулар, футбол, теннис, волейбол жана башка кызыктуу оюндар. Медреседе бардык шарттар каралган: жатакана, душ, даараткана, мечит, оюн аянтчасы, кир жуучу жана бышыруучу жабдуулар, төрт маал тамак менен камсыздалат. Каттоо 2025-жылдын 20-июнунан башталат. Орундар чектелүү, шашылыңыз. Байланыш үчүн: Аваз устаз, 0509 28 86 52, Чынберди устаз, 0223 22 24 33. Балаңызга ыйман жолунда унутулгус эс алуу тартуулаңыз.